Өтө жугуш да. Токо поколоям турат. Берет. Булар жоош келет экен да, жаныбар племенной. Өтө жоош келет. Такага турат. Кыскасы, адамга моюн сунушу өтө оңой, жакшы болуп атат. Адамга жакын. Адамга жакын. Ассалам алейкум, ардактуу Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер. Мына экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Биз бүгүн Кеңеш айыл өкмөтүнүн Кызыл Аскер айылында турабыз. Жакшы сындуу кунан сатылат экен саяпкер чабандездердин колунан. Эми ушул тууралуу сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар. Мына дыйкандардан, саяпкерлерден сатылып жатат. Ээсине маалыматын сурайбыз, суроолорду беребиз. Кандай болду, жашы кандай деги эле сиздерге маалымат жеткирип өтөбүз. Замир ака, ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Өзүң жакшысыңбы? Бүгүнкү чыгарылышта жаныбар ушул сүрөттөгүдөй кара кашка чыгат экен да. Ооба. Көрүшүп коелу, ака, э? Сүрөт го мунун турушу. Ассалому алейкум, иштериңиз жакшыбы? Кап кара экен э жаныбар. Бунун эми баштаганда эле мына көрүүчүлөрүбүзгө жеткирип өтөлүп толук маалыматты. Жашынан баштабайлыбы? Жашы канча экен? Бунун жашы 2 жаш. 2 жаш. 2 жашар. Кунан. Ооба, кунан, 2 жаш. 2 жашка Иштерин чыкты. Көрүп койсоң болот. Мына. Мына тартып көрүп койсоң болот. Мындай жакшы бир колго Жоош. колго жоошпу? Колго өтө жоош. Бою канча чыгат, бою? Мына сыны жакшы экен, сүрөт экен жаныбар. Бою 1,60 мол чыгат. 60 чыгат. Ооба, чыгат. Мындай жамбашында д табросу бар экен э. Ооба. Эми путу, колу кандай мына? Путу, колунун тартып мындай көр, таза. Таза, эч кандай Таза, дефект, эч кандай уа, жок, ишиги жок, ишиги жок, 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 э, мындай жок. нерселери. Бул дыйканчылык, бул Дыйканчылык элеби? Энчиге алынган эле бул. Энчиге алынганбы? Ооба. Ошондо азыр түбү породасы кандай болуп калат мунун, Замир аке? Бул породасы орловский. Орловбу? Орловский. 2 жаш. 2 жаш. Анан буну акча керек экен, сатыкка коюп атабыз эмичи. Дыйканчылык, энчи тайыңызды. Энчи тай эле бул өзү. Анан үкәмдики эле, балдарыныкы. Анан аз маз минилип, үйрөтүлүп калган. Үйрөтүлүп, колго Өтө жоошпу? Колго жоош адамга. Жебичишичи? Жебичи жакшы. Ошон үчүн мына тен таза. Тен таза, э? Турап турбайбы. Анан ол үкәбиз устачылык кылат э. Устачылык. Бул тай ушу минилсе минилет, минилбесе жок. Турат. Турат. Да, ушу камалып эле. Анан акча керек болуп, эмне кылыш керек эми? Сатыш керек болду Сатыш да. керек. Мына атында такасы жок экен. Алдыга така кагылыптыр, э? Алды эки такасы бар экен. Эми бастырыңчы, басыгыны көрөлүчү. Акча керектигине байланыштуу сатууга коюлуптур, туугандар. Мына энчи атыбыз эле деди. Дыйкандардан экен. Көрүңүздөр. Азыр баасын сурайбыз, породасы, бою деги эле маалыматты айтып берди ээси. Жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыссаңыздар болот. Сиздерден лайк болсун. Ушундай сындуу өспүрүмдөрдү издегендер колдон чыгарып жибербеңиздер. Номерлерин экранда көрүп турасыздар. Байланыша бересиздер. Басыгы дагы өзү. Туруп калган да. Бирок 2 жаш кунан болгонуна карабай, мынтип ээрге отуруп, колго жоош окшойт да, үйрөнүп, жолун тауып калыптыр. Ha, жолун тауып калды. Бул эми сизге канчада келген эле, качан келген эле сиздерге? Канча жашынан бери кармайсыз? Бизге почти бизге чыгып чыкпай келген. Бирге чыгып чыкпай келген. Бир жыл болуптур да эми, а? Ооба. Эсеби. Азыр мындай моюн сунуп эле калды. Аяк бияка башкарсаң, азыр каттуураак чапкылап, пукулап, нары бери кылып көрөйүн десең, туруп калган, эй, семиз, ошодон эме кылып атам. Эти бар. Ha, эти бар да. Мындай бастырыңызчы, чатка аяктарындагы эми жакшылап байкайлы. Соруларын кайтара бериң эми. Мындай кыска кыска эле. Замир ака, муну эми үстүнөн кандай? Жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүрөгүн айтыңчы. Жакшы. Жакшы мунун. Үстү толобу? Э. Буга эми тарбияны бериш керек экен да, ошол экен да эми. Эми тени таза, буту, колу таза, жакшы, ушу толук эле тарбияны бериш керек ошол. Энчибап нерсе экен. Энчибап нерсе бул, эми кам минилди. Эми Эси айтып абам баласы устачылык кылат. Ушу жөн эле диникте камалып жатат де. Болгону өспүрүм нерсеге муну аяк бияка чабыштын кереги жок. Келечеги алдыда, мындай пышпаган дарбыз дегендей. Ооба. Баасыны канча дейсиз? Баасына токтолбойлубу эми? Баасын эми сүйлөшөбүз, жаккан адам болсо. Мынанча деп койсоңуз чөн. Жакын эле, ооба. 250 000. 250 000 сом. 250 000 сом. 250 000 сом экен, мына жакын эле деп айтылды, туугандар. Ушундай өспүрүмдөрдү издегендер бастыра бериң, колдон чыгарбаңыздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Ээсинин телефон номерини айтып өтсөк эми. Байланыштын телефон номери экранга дагы жазылды. Ооз эки дагы айтып өтөбүз. +996 502 менен 49 49 79. 49 49 79 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге, ар бир жигитке ушундай аттарды, өспүрүм тайларды мингени насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар. Колдон чыгарып жибербеңиздер.